Апам мээрими, ак сүтү, арылуугу, эч нерсеге теңдессиз. Ар дайым биз үчүн отко, сууга кагылып, түн бир укумда оодарылса да, биздин амандыгыбызды тилеп, Жараткандан миң мертебе жалынуучу, бакыт тилөөчү зат. «Сезим ыргактары» рубрикасынын бул жолку чыгарылышында жашообузду мээрим нурларына бөлөгөн апаларыбыздын майрамы менен куттуктап, апалар жөнүндө жазылган керемет ырларды назарыңыздарга сунуштайбыз. Жаратып жарык дүйнө берген эне, чоңойтту түн уйкусун кечип кээде, ак сүтүн актаймын деп керсейбейли, ал үчүн биз да убакыт ченемели. Эненин асылдыгын барктай билгин, даңазалап дүйнөгө даңктай билгин. Жетишер деп даңазалап тим койбостон, кулча иштеп ак сүтүн актай билгин. Мелис Маматжанов, «Апакемдин алмасы». Амансыңбы, айланайын кичинем? Алаксытып койдум бекен ишиңен? Эмне берип жиберейин дегенде, мээримиңиз керек деймин ичимен. Күйпөлөктөп, кыйшык байлап жоолугун, күндө эстеп жатса керек жооругум. Дүйнөдөгү таттуулардын ичинен наныңыздын даамын таппай оорудум. Салганыңыз келди жарып булутту, сезимиме чачылгандай тунук суу, өмүрүмдү узартчудай сезилди өрүк кагы, таза балы, куруту. Сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суусаганда жуткум келди жармасын. Апакемдин тийген үчүн колдору, айылымдын жуубай жедим алмасын. Апакемдин тийген үчүн колдору, айылымдын жуубай жедим алмасын. Сен жок болсоң, кыска менин кулачым. Аял заты сөздүн айтсам ырасын, бир мээримди күндөн алса адамзат, экинчисин өзүң төгүп турасың. Бир мээримди күндөн алса адамзат, экинчисин өзүң төгүп турасың. Таптырбай ал кез жашымда, тал талдап өргөн чачымды, алсырай түшсөм, апакем, алдыңа жөлөйм башымды. Улукбек Омакеев, «Апама». О Жараткан, өмүр берчи апама, сүттөй аппак көңүл бергин таптаза, агарбасын узун болгон чачтары, эсте калсын мен ойноткон чактары. О апаке, аман болуң, оорубаң, капалыктын эч ак гүлү солуган. Сиз бар кезде бүт жер жүзү жаркырап, сиз жок кезде туңгуюкка тушугам. Апа дейм жүз түндөрү, миң таңдары, кайгырсам, жапа чегип турсам дагы, ал тургай сүйүнсөм да, апа дегем, апа деп ыйлаганмын урсаң дагы. Ааламга, көккө башым тийген болуп, көз салсам, көп нерсени билген болуп, тар экен сенден бир топ ошол дүйнө. Сен өзүң кала берчи дүйнөм болуп. Дүйнөдөн, апа, бир топ кең экенсиң, сен өзүң кала берчи дүйнөм болуп. Улукбек Омакеев, «Эне — жашоо тиреги». Жакшы ишиме жетине албай кубанган, мен кыйналсам, кыйноо тартып буралган, калем кармап жазып жаткан ырларым энекемдин ак сүтүнөн куралган. Максат менен айдап жашоо кемесин, токтотпостон толкуп жиреп келесиң. Опол тоодой күч кубатка жеткирген, ким болсо да ардактасын энесин. Жашоо чиркин деңиз болсо чалкыган, сүйөй сүзгөн бир адам бар артыңан. Эң мээримдүү, эң боорукер ал эне, чайындырган мээримине балкыган. Дарак болсоң, бутагыңда бүрдөйбүз, ал топтогон азыктардан гүлдөйбүз. Балдарым деп ырышпаса так бетиң, аттиң анын кадыр баркын билбейбиз. Акбар Кубанычбеков, «Эне жүрөгү». Туталансам, көз ирмебей түн ичи, маңдайымда өчпөс шамдай күйүүчү, жасалмалуу сезимдер көп, бирок жасалмасыз жалгыз эне сүйүүсү. Уяламын, эх, апакемиң жолу. Бурушпаган адатың бар тим коюу, караанымды тосуп издеп жол карап, канча жолу күттүң экен түн бою. Башым сылап бир жүргөн күн бак эле, бүтүн дүйнө жетпейт экен ак эне. Ополтон оюнчуктай көтөрүп, ойлоп мени турсаң керек так эле. Деңиздин суусу канчалык толкуп бийик көтөрүлбөсүн, апанын мээримине тең келбейт. Биз кандай гана ийгиликтерди жаратып, жетишкендиктерди багынтырбайлы, мунун баарынын артында апаларыбыз турганы бышык. Ошондуктан энелерибиз ар дайым аман болсун.